дегеле ушул мамлекет атайын брифинг уюштуруп ушул штаб аркылуу берип аткан маалыматтардын канчалык ачык экенин, канчалык айкын экендигине мындай бир анализ кылып көрдүңүзбү? Анан ушуга кандай карайт элеңиз? Эгерде бир тарапта ушул маалымат менен чындыгында ушул илдеттин кандай жайылып аткандыгын эл толук маалымат ала алды деп ойлойсузбу? Эми жана илдетке кабылгандар илдет боюнча маалыматтын көпчүлүгү эле жетиштүүлөр болду. Бирок андан сырткаркы баягы жүргүзгөн иш чаралар боюнча маалыматтар берилиш керек болчу да. Бир аз ошол маалыматтарга келгенде, мисалы ушул кантип жүргүзүлүп атат, кандайдыр мисалы акта айтылып атат да, мондай кылынды, мондай кылынды, мондай анан жанагы результаттар гана жөнүндө айтылат да, орусча айтканда. Анан ошол процесстин өзүн көрсөтүп берүү, бул процесс канчалык сапаттуу жүрүп атат, бул процесстер кандай жүрүп атат, ушул нерселерге бир аз керек болчу. Мындай кошумча дагы бир анан көп суроолорду байкадыңар да, суроо берүүчү киши, бергиси келген киши өтө көп болду, анын баарына жооп бере албай атышты. Кээде акыркы кездер кийинки иректерде мындай суроону тандап берип тандап, мисалы бар төрт суроо берсең бирин бере турган күндөр болгондор болду. Анан менинчи мага жетпеген нерсе көбүнчө ошо эме болду да, ошол иш чаралар кандай жүрүп аткандыгы, кантип жүргүзүлүп атат. Анан эми бир жагы журналисттер мисалы үчүн эменерди ошол жанагы открытый данный менен иштешти көп үйрөнгөн, билип ошол навыктардын пайдасы тийди да. Мисалы үчүн бирдекени айтса ошол нерсени эле мамлекет азыр маалыматты таба билген кишилер жана факт чек аркылуу бир жаңы маалыматтарды алып чыгып бир кайрадан бир изилдөөлөр жүргүзүп, мисалы үчүн Марат Акимбеков мисалы открытый данный менен жанагы тендер аркылуу алып чыкты. Тендерде сатып алынган СИЗдерди канча сомдон кандай кымбат алынгандыгын алып чыкты. Мисалы үчүн ал жөнүндө министрден суроо да берилген, премьер министр жанагы вице премьер чыгып аткан ошол суроолор берилди, жообун сурапчы, жооп берилбеди. Анан тиги тендер портал бар да, аяктан башка ачык данныйларды алып чыгып бергенден кийин анан реакция болуп атат да. То есть журналисттерге бир жагы бир жаңы навыктар, жаңы нерселер үйрөнгөнгө пайда болду, бирок ошентсе дагы бул баары бир чектөө да.